Коопсуздук кеңеши өлкөдө түзүлгөн коомдук саясий кырдаалга байланыштуу жыйын өткөрдү. Туруңуз неме Халилов. Мен болгондо убакытта арыз жазып туртурмакмын мен. Ушу тергөөчү кетип турайын деп. Кетип турайын мен ушу тергөөчү мен четтеп турайын деп арыз жазбайсыңарбы? 500 миң доллар деген эмне деген? Мына президенттин совбезинде самый громкий бир маселе болгон. Минтранста 520 миң доллар взятка алды деген. Ошол министр азыр биримдиктин футболкасын кийип алып, өзгөндө агитация кылып жүрбөйбү? Анан ошондо биз коррупция менен күрөшүп атат, бирөөгө ишенебизби? Бул эми бир эле соц системасы эмес, бул беле прокуратура эмес. Мага сөз тийип атпайбы? Мен жасагандай болуп атпайбы буну? Мен тапшырып бергендей болуп атпайбы? Астыр отурасына былтый бардылар тең. Президент дейт, совбезде айтып атат, антып атат, мынтып атат депчи. Эгер бир жолу айтсаң, болбосо, эки жолу айтсаң болбосо, сен буну прокурорду алмаштырасың да. А биз прокурорду алмаштыргандын ордуна полковник званиясынын үстүнө генерал звания берип атпайлыбы? Эмне кылганына, кайчы иш кылганына? Ар ким өз өзү менен мен сага тийбей, сен сага тийбей, унчукпайсыңар, бири-бирине коргойсуңар, жыйынтыгында коррупционерлер мамлекет кызматта тургандар. Кармалып айтат. Айрыкча өзүңөрдүн укук ичиндеги органдагы коррупцияны тазаланбай атат. Бул совбезден бундайдан биз оноону көрдүк уже. 3 жылдан бери кайра совбез өтө бергенде эмне бу? Совбез эмне? Биз оюнчукпу? Бул мамлекеттин эң чоң институту. Бардыгы ошол жерде каптылган. Президент бар, улуттук коопсуздугу бар, МВД бар, өкмөт бар, СМБ бар, прокурор бар. Анан биз колубузда эч нерсеси жок шалтырыктай болуп отура беребиз. Бул шайлоонун алдындагы пиар. Бул жөн эле шоу. Мына ушинтип мамлекеттик органдар, мамлекет бийлиги ишенич кетет, элдин ишеничи. Коомдун ишеничи кетет. Эмне акбакчылык бул? Президенттин сөзүнүн жалган экенин далилдеп коёюн. Сиз, мен отуруп алып, бүйүт кылып, арман кылып, тигиндей кылбайсыңарбы, мындай кылбайсыңарбы деп сүйлөй берсек, бул чын. Эмнеге? Себеби сизге дагы, мага дагы баш прокурор менен СМБ, МВД баш ийбейт. А президенттин алдында турган институттар өзүн укпай атат деген сөз бул. Коррупцияга каршы күрөш бул жөн эле имитация. Бул даже имитациядан да хуже болуп атат. Мамлекет, мына эртеңки шайлоодо аскадан секирип өлгөн атат.